Бисмилла, валхамдулилла, вассалату вассаламу ала расулилла. Урматтуу мусулман бир туугандарым, Алла Таала бизди адам кылып жаратып, жүрөгүбүзгө ыйман берип, мусулман кылып койгонуна чексиз шүгүрлөр болсун. Ушул мусулманчылыгыбыздын шүгүрүн кантип аткарабыз дегенде, ар бирибиз Алла Таалага жакын болуп, Алла Тааланын ыраазылыгын баардык жандыктын ыраазылыгынан өйдө коюп, өзүбүздүн ыраазылыгыбыздан да Алла Тааланын ыраазылыгын өйдө койгон учурларда ошондо негизги максатыбызга жеткен болобуз. Бир туугандар, Алла Таала менен пенде качан жакын болот дегенде, пенде качан сеждеде турганда, ушу пешенесин жерге тийгизип, Алла Таалага жалынып жалбарып турганда, ошол учурда пенде менен Алла Тааланын эң жакын учуру ошо болот экен. Намаз деген көздүн карегиндей сакталына турган нерсе. Бир туугандар, келиңиздер, жалкоолукту сактайлы, намазды сүйөлү, намазга жакын бололу. А намазды кантип сүйөбүз дегенде, өзүбүз ушу каалабай атсак дагы даараттарды алып, ушу сежде кылып, үрүкүгө барганда: «Субхана роббиял азим, о Алла Таала, сен баардыгынан улуусуң, сен баардыгынан тазасың, сен кылган нерсенин баардыгы туура, сен жаңылбайсың, сен улуу затсың» деген маани. «Роббиял азим, сен менин улуу кудайым болосуң» деп. Сеждеге барганда: «Субхана роббиял ала, Алла Таала, сен тазасың, сен кылган нерсенин баары туура, Алла Таала, сен бийиксиң, сен менин улуу болгон кудайымсың» деген маанилерди ушу жүрөгүбүздөн ойлонуп, ушундай Алла Таалага берилүү менен намаз окусак, ошондо намаздын даамын татат экенбиз. Эгер намазга, ар бирибиз өзүбүздү өзүбүз жакшы билебиз, намаз убакыт келгенде эптеп ушинтип заарканып барып намаз окуган, бул мунафыктардын белгиси болот. Курани Каримде: «Эгер алар намазга турганда жалкоолонуп, эптеп заарканып турушат, алар ар бир кылган ишин адамдар көрсүн үчүн кылышат, Алла Тааланы аз гана эстешет» деп, мунафыктардын сыпатын Алла Таала ушундай баяндайт. Урматтуу бир тууган, бул дүйнөдө адамдар мусулман, мунафык, кафыр болуп үчкө бөлүнөт. Кудай сактасын, мунафык кафырдан да бетер болот. Кафыр болсо ачыгын айтып, коркпостон «Мен ишенбейм» дейт экен. Мунафык болсо мусулмандарга кошулганда мусулман, мусулмандардан бөлүнгөндө кафыр болуп кете бере турган адам, бул мунафык болот. Кудай сактасын, баардыгыбыз намазды сүйүп сүйүп окуп турган болсок, «Мен нифактан таза экенмин, мунафыктыктан таза экенмин» деп өзүбүзгө өзүбүз далил берели. А эгер намаздарда азан чыгып атканда заарканып аткан болсок, эптеп эл көзүнө уят болбоюн деп намаз окуп аткан болсок, намаздарды эптеп ушу тоок жем чокуп аткандай ушундай тез тез окуп, кутулганды бир кутулгандын чарасын кылып аткан болсок, кудайым сактасын, мен дагы жүрөгүмдө ушундай мунафыктык бар экен деп эсептейли. Бир туугандарыбыз, бир Абу Зар радыяллаху анху ушу пайгамбарыбыздын окуясын баяндайт. Бир күнү пайгамбарыбыз кыш күндөрү, билесиздер, араб мамлекеттеринде кыш күндөрүндө жалбырактар түшө баштайт, кыш күндөрүндө көчөгө чыкты. Ошондо дарактардан жалбырактар түшүп аткан кез эле. Бир кезде бир дарактын бутагын кармаганда, ушундай үзүлүп үзүлүп жалбырактар түштү. Ошол учурларда: «Эй, Абазар, ушул бактарды көрдүңбү, кандай жалбырак түшүп атканын? Эгер Алла Тааланын бир мусулман кулу бир намазды Алла Тааланы ыраазы кылам деп берилүү менен окуган болсо, ушу дарактардан жалбырактар кандай үзүлүп түшүп аткан сыяктуу, анын денелеринен да күнөөлөр ошентип үзүлүп түшөт» деген. Урматтуу бир туугандар, намаздарыбызга бекем болуп, күнөөлөрдөн тазалайлы. Күнөөлөрүбүз, тонналаган күнөөлөр бар, биздин билип билбей калган күнөөлөрүбүз бар. Намаз окуган сайын, пайгамбарыбыздын хадисине таянып айтабыз, ошо жалбырактай күбүлүп түшөт экен. Алла Таалам баардыгыбызды намаз сүйүүчүлөрдөн кылсын, кылган дубаларыбызды кабыл кылсын.